Чоң рахмат. Айдана, саламатсыздар барыңыздар. Текшерип койсом, сиздерге экраның көрүнүп атабы? Ооба, көрүнүп атат. Рахмат. Ооба, көрүнүп атат. Сиздерге ошо Пикош жөнүндө бизнес инновациялар өнүктүрүү борбору жөнүндө айтып кетсем. Бул борбор жөнүндө айткандан мурда сиздерге бир мисалды келтирип кетсем. Бул Эко Хаус, бул мейманкана. Абдурасул эке негиздөөчүсү болот. Абдурасул эке ушу 10-15 жыл мурун өзүнүн жер үйүн 2-3 бөлмөлүү мейманканага айландырып иштей баштайт. Бирок жыл өткөн сайын базар өнүгүп жана кардарлар көбөйгөн, клиенттер көбөйгөндө дагы атаандаштар күчтүү болуп калат. Ошондо Абдурасул эке эмне кылышын ошо кеңешчилерден сурайт да. Кеңешчилер ошо архитектурный план түзүп, ошого уруксат алып, анан мейманкананы 2 эсе көбөйткөнгө, даже көп бөлмөлүүгө айлантырат. Ошентип бизнес кайрадан жакшы болот. Азыр болсо Абдурасул эке ошо чоң алайда Кытайдын жолунда ошо альпийский дагы кошумча бир мейманкана куруп атат. Ушу ийгиликтүү ишти алып барып жүрөт. Ушул айткан негизги бул жерде оюм ушул кээде ишкерлер өзүнүн бизнесин жакшы билем берип, кайрылбай жүрүп, бизнести өнүктүрбөйт да. Ошон үчүн ушундай сиздерге жардам катары, ушу биздин ишкерлерге жардам катары биздин инновациялык борборлор ачылып жатат. Ушу Бишкекте февралда 20-жылы ачылган, ушул жылдын башында ачылган. Анан Караколдо азыр дагы ачылып жатат. Негизги кызматтарыбызды карап кетсек, биринчиси бизде ишкерлерге акселерация программаларды уюштурабыз. Экинчиси ишкер кеңешчилер бизнес устаттар менен байланыш түзүп бере алабыз. Бүгүнкү күнгө окшогондой, бүгүнкү чогулуштарыбыз ушу вебинар окутууларды дагы биз өткөрөбүз. 4-нчүсү эл аралык таанышууларды жана байланыштарды уюштурабыз. Онлайн окутуу аспаптарыбыз бар. Биздин окуучулар, ушу биздин ишкерлер катышуучулар, алар ушуну азыр пайдаланып жатышат. Анан инвесторлор, демөөрчүлөр менен дагы байланышканга мүмкүнчүлүк түзөбүз. Акселерация программалар жөнүндө айтып кетсем, бизде 3 программа бүттү. Биринчиси жаш ишкер өткөргөнбүз. Экинчиси мигрант ишкер, биздин жарандар пандемияга байланыштуу кайра Кыргызстандан келгенде, аларга жардам катары болуп, 7 жумалык дагы программа уюштурганбыз. Бизнесинде өстүр дагы өткөнбүз. Азыр болсо бизнес айым программабыз иштеп жатат. Бизнес диагностикада бул жаңы аспап, бул биздин ушу бүтүрүүчүлөргө гана арналат. Бул аспап ушу бизнестин кайсы жерин дагы жакшыртуу боюнча дагы мындай далилдегени ушуга жардам берет. Вебинарлар аябай көп өткөн. Ушу ишкердик укуктук негиздери маселелери каралып кеткен, бизнес план, кардарларды кантип табыш керек, кантип алар менен байланыш түзүш керек, СММ тармагында, онлайн тармагында да кандай иштерди алып барып жүрүү боюнча дагы ушу маалыматтар берилген. Эл аралык жана улуттук иш-чаралар боюнча ПИК Кыргызстан ушу биздин ишкердик дүйнөлүк чемпионаттын расмий өкүлү болот Кыргызстанда. 20-жылы, 21-жылы ушу ишке ашырып келип жатат. Улуттук иш-чаралар боюнча бизде Пикошто ушу айымдар үчүн тек стартапты өткөргөнбүз. Бул жерде биздин Бишкектин коллегаларыбыз кеңешчи болуп беришкен. Эми айымдар менен чектелбей, мырзаларды дагы чакырып катыштырганбыз. Биздин команда жөнүндө биз үчөөбүз. Айдана Мадамбекова бизде коомчулук менен байланыш адиси, Аяна Назарова биздин программанын жардамчысы, жана мен ушул программалар боюнча менеджермин. Ушул биздин веб-сайтыбыз pik.kg, ушуну жазып алсаңыздар, бизге ошо кирсеңиздер, ошол веб-сайтта биздин социалдык тармактагы байланыш шилтемелери бар. Ушул жерде жаңылыктар биз дайыма чыгарып турабыз. Көңүл бурсаңыздар чоң рахмат. Ондо сөздү кайра Айдан сизге берсем. Рахмат Элдер мырза. Маалымат үчүн чоң рахмат. Анда мен азыр айта кетчү нерсе, Назира эжекебиздин өзгөчөлүгү деп айтсам, бул эжеке биздин өзүбүздүн Пик Бишкек
бизнес инновацияларды өнүктүрүү борборунун бизнесиңди өстүр акселерациялык программасынын бүтүрүүчүсү. Ошол биздин Назира эжекебиз өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп кетет. Бүгүн ошол программа алкагында дагы кандай жетишкендиктерге жетише алды. Анан негизи эле ошол бүгүнкү маек куруучу сөздөр көп. Баягы сиздер өзүңүздөргө кызык болгон инвестиция боюнча, франшиза боюнча, анан бизнес идеяны кантип өнүктүрүш керек, ошонун баарын элементтер катары ушул билим берүү борборунун атынан биздин Назира эжекебиз бүгүн көрсөтүп кетет. Мен азыр сиздер үчүн видеону коюп берейин дегем. Назира эжекенинчи. Назира эжеке, сиз бизди угуп жатасызбы? Саламатсыздарбы? Угуп атам. Алло. Менин үнүм келип атабы? Алло. Ооба. Кош келиңиз. Кош булдук. Мен биринчи таанышып анан видеону эметейин кое берейинби же сиздер жактан кое бересиздерби? Эми сиз өзүңүз кое берсеңиз деле болот. Мен сизге ошол укукту берип койдум. Өзүңүз тааныштырып кетип, видеоңузду тамызсаңыз жакшы болмок. Биз менен баарлашып, анан баштай берсеңиз болот. Саламатсыздарбы дагы бир жолу? Баарыңыздар кош келдиңиздер. Мен азыр бул жактан көрүнүп атабы? Так, эми азыр экран бөлүшөлү элек, эми бөлүшсөңүз. Так. Азыр 1 минут видеону кое бериңизчи. Хорошо. Ачылып атабы? Сиздерге көрүндүбү менин экраным? Ооба, көрүнүп жатат. Ооба, көрүндү. Звук бар, Бар, звук да бар. Мейли, анда жакшы, көрөлү. Эбечи туруш кеттиме? Компьютерде эмне? Жок. Асма жерин коюптун да. Сылкан. Азыр жерин чыгарып. Айдана кечиресиз. Сиз угуп атасызбы? Ооба. Биз сиздин Explorer көрүп атабыз, бирок видеонун өзү жана элек. Видео көрүнгөн жокпу? Анда кечириңиздер. Общий экранды неме кылып көрсөңүз. Эми көрүндүбү? Көрүндү. Звук неме угулбай жатты да. Эми угулуп атабы, Элдар мырза? Неме, азыр кайрадан өчүрүп көрүңүз, анан экранды бөлүшкөндө айнек чыкканда ошол жерде галочка коюп коесуз, звугу менен бөлүшүү дегенчи кошумча. Башыдан скриншер кылып көрүңүз, анан ошол жерде со звуком деп галочку поставить. Share sound сделаем. Теперь должно быть слышно. Далеко-далеко, в маленькой деревушке, возле прекрасной долины, жили два друга, Пабло и Бруно.
Оба они были молоды и мечтали о лучшей жизни для себя. Часто они делились друг с другом мечтами о том, как они станут самыми успешными людьми в деревне. Они не боялись тяжелой работы и искали возможности добиться своей цели и осуществить свои мечты. И как-то раз такая возможность представилась. Деревенский староста решил нанять 2 человек, чтобы носить воду из источника на вершине горы через долину в деревню. Плата за труд зависела от количества воды, доставленного в деревню. Бруно и Пабло с энтузиазмом принялись за работу. Каждый день, с утра до вечера, они таскали ведра воды от источника в деревню. Они делали свою работу упорно и трудолюбиво. Бруно был доволен своей работой и деньгами, которые он зарабатывал. Он был уверен, что эта работа позволит ему осуществить свою мечту. Бруно решил, что для того, чтобы увеличить свой заработок, нужно взять ведра побольше, чтобы всякий раз приносить больше воды. Он рассчитывал, что возросшие доходы вскоре позволят ему купить корову и дом, о котором он мечтал. Искал более легкий способ зарабатывать больше. И однажды ему в голову пришла идея. Он представил себе, как построит водопровод, чтобы доставлять воду из горного источника в деревню. Этот водопровод позволил бы ему доставлять больше воды в деревню, не таская ведра от источника и обратно. Вскоре он загорелся этой идеей и приступил к планированию. Разумеется, Пабло поделился идеей со своим другом Бруно и предложил ему присоединиться к работе и строить водопровод вместе. Бруно решил, что эта идея бессмысленна. Все, о чем мог думать Бруно, это деньги, которые он зарабатывал сейчас, и то, как заработать их быстрее. Он считал, что постройка водопровода отнимет у него время, и он достигнет своих целей гораздо позже. Вместо этого Бруно достал ведра побольше и стал носить воду быстрее. Он был уверен, что этот способ позволит ему заработать больше денег. Пабло решил строить водопровод в одиночку. Он понимал, что это будет нелегко и отнимет немало времени, пока водопровод не будет закончен. Пабло знал, что на постройку у него может уйти несколько лет. Но он сосредоточился на своей идее. Атып калды окшойт. Калды. Азыр бир аз күтүп турайлы, урматтуу катышуучулар. Эмнени? Айдана, Жок, айткан жокмун. Айдана. Айпайчы, Алло, келиңиз. Сиз Айдан. келиңиз. Айдана. Айдана байланышы неме болуп калды окшойт, чыгып кетти окшойт. Мен экран бөлүшүп берейин анда, Келиңиз, сизге Алло. анда сөз бере берели. Рахмат. Могу жерден улап келе берейик. Неме, ким демонстрация кыл? Назира. Бөлдүм демонстрацияга. Көрүнүп атабы? Жок, Көрүнүп көрүнгөн. атабы? Жок, көрүнгөн жок. Так.
Демонстрация көрүнгөн жокпу? Жок, көрүнгөн жок. Назира. Демонстрация экрана. Сиз өзүңүз көрүнүп турасыз. Эми чыкты? Ооба. Чоң айта албай кетти. Слайд шоуну бассаң, ким Назира? Азыр. Слайд шоуну эле басып койсоң, чоңоюп кетет дей болот. Мен эми тиги Назирага жардам берип турам, туура түшүнгүлө. Айтчы. Түшүнүктүү, рахмат. Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Мен 5+ билим берүү борборунун негиздөөчүсү жана жетекчиси Жумабекова Назира, Рубоки компаниясынын Кыргызстандагы жетекчиси болом. Бүгүн бизнестин туруктуулугу үчүн керектүү элементтер боюнча сөз болот. Негизги айтыла турган планыбызда бизнес идея, бизнес атаандаштыкпы же кызматташуубу, бизнестин туруктуулугу үчүн керектүү элементтер, бизнесте айымдардын орду, эмнеге билим берүү багытына бизнес баалуу, инвестиция тартуу жана франшиза боюнча кыскача өзүмдүн тажрыйбамдан бөлүшүп кетем. Бул жерде теориялык билимди аныс деле пик ош уюштуруп өтүп атасыздар. Биз бул жерден өзүмдүн жашоомдагы иш тажрыйбамдан бөлүшкөнгө аракет кылам. Азыр Бруно менен Паблону көрсөткөн эмес аяна чыкпай калды, бирок немесин айтып кетем. Ананчыраак муну колдонгон себебимди жана эмне үчүн бул видеону алганымды. Азыр эми биз бизнес идея боюнча. Бизнес идея качан пайда болот? Бул баарыңыздарда азыр бизнес идея пайда болгон үчүн ушул жерде чогулуп бир жерде көрүшүп турабыз. Биринчи бизнес идея кыял менен башталат. Сиздерде де биринчи кыялдануу менен, анан кийин максатка айланып, анан план түзүлүп, кандайдыр бир боло турган мүмкүнчүлүктөр же тоскоолдуктар баардыгы эске алынып, анан кийин ушул кадамга барып бизнес ачууну ойлонуп жатасыздар. Эми ушул бизнес идея кайсы жерде ийгиликтүү болот? Менин оюмча бул ошол суроо талап күчтүү болгон жерде. Суроо талап, мисалы, чач кыркуучу, парикмахерская бир райондо жок болуп, узак жерге чейин, көпкө чейин көп аралыкты басып барып, чач кыртырып келип аткан райондон ошол жерге ачылган парикмахерскаяга, например, суроо талап болуп аткан жерге ачылса, ал жерде биринчи кардарлардын суроо талабын алайык ачылган үчүн, алар үчүн ишин жеңилдеткен үчүн, экинчи өзүнө каражат табуу үчүн ачылган бизнес бул жерде ийгиликтүү болот деп ойлойм. Бизнес бул өзү эмне? Системалык түрдө киреше табууга багытталган ишмердүүлүк. Бизнести негизи эле мен бир көчөткө окшоштурам да. Бир көчөттү багыш үчүн, бир жерге отургузуп, аны багыш үчүн баардык нерседен кургойбуз. Например, өтө суу болуп кетүүдөн, кургап калуудан, шамалдан, сууктан, баардык боло турган тоскоолдук мүмкүнчүлүктөрдөн баарынан кургоп турабыз. Эми ошол көчөттү өсүп, чоңоюп, бизнесибиз мөмө бергенге чейин кандай этаптардан өтөбүз? Мисалы, бул жерде Чарльз Дарвиндин сөзүн түз эле койдум. Ким аягында өзүн мүмкүнчүлүктөргө жараша өзгөртө алса, ал жашап кетет. Же болбосо башкача айтканда, өтө күчтүү же өтө акылдуу эмес бул жерде боло турган өзгөрүүлөргө эмне деп коет? Өзүн өзү ошого ыңгайлаштыра алган бизнес гана жашай алат. Негизги элементтерге бул ишеним. Биринчи очерет кезекте иштешкениңе, мен өзүм принцип боюнча иштешкендерге ишениш керек. Же болбосо иштешкениң менен ишенгениң менен иштеш керек да, ишенген адам менен. Бизнесте бул ишеним өтө негизги элемент деп ойлойм. Андан кийинки кардарга ишеним берүү. Мисалы, кардардын кандай проблемасы менен болуп келсе дагы, кандай проблемасы болсо да, сиз аны чечкенге, ага ишеним берүүгө аракет кылышыбыз керек. Аларда да бизге ишенгенге мүмкүнчүлүк түзүшүбүз керек. Андан кийинки өнөктөштөргө ишеним берүү.
Өнөктөш биз бир компания түзүп аткандан кийин башка бир нече компания менен иш алып барабыз. Мисалы рекламалык компания менен же бир недвижимость боюнча ар түрлүү иш алып бара турган компанияларда бизге ишениш керек, биз дагы аларга ишеним беришибиз керек. Эң негизги элементи ушу ишеним деп ойлойм. Андан кийинки дисциплина. Бул бардык жерде эле биздин компания же бир билим берүү же башка эмес, бардык жерде дисциплина болмоюнча ийгилик болбойт деп ойлойм. Эгерде убактысында сөз берген ишиңди так айтканыңдай сапатта бүтүрбөсөң, бул иш эч качан ийгиликтүү болбойт. Биринчи негизги эле жумушка алып атканда дагы эң негизги неме принцип ушул дисциплиналарга кирет. Экинчи немебиз. Үчүнчү концентрация. Бир ишти кылып атканда ошол ишке болгон оюбузду топтоп, болгон фокус бир багытка бермейинче ишибиз ийгиликтүү болбойт. Мисалы бир ишти кылып атканда жанында башка ишке кете турган болсоңуз, баягы эки коёнду кубалаган экөөнү да качырат. Бол бир иштин да жыйынтыгына чыга албай калабыз. Ошон үчүн бир ишке берилип иштеп аткан маалда экинчи ишке аралаштырбаганга аракет кылыш керек. Же болбосо планданган гана ишибизди аягына чейин аткарышыбыз керек. Үчүнчү туруктуулук. Төртүнчү. Бул туруктуулук дагы туруктуу убактысында ачып, эртең менен кечке чейин иштеп, же болбосо иштеген жумушчуларды улам алмаштырбай туруктуу кармоо менен. Туруктуу кармоо үчүн жумушчулардын эмгек акысын убагында берүү аркылуу, эмгек акыны баягы башка нерсени кечиктирсек дагы ошо эмгек акыны кечиктирбөөбүз керек. Жаңы иш ачып аткан ушул азыркы бизнес айымдар муну өзгөчө көңүл бурусун мисалы неме кылат элем, сунуштайт элем. Баягы иш акысын тери кургай электе бериш керек деген динибизде да бар. Негизи эле ишти алып кетүү үчүн ишчилерге, иштешкендерибизге өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Бизнес айымдары орду. Бизнес дегенде өзүбүз канчалык татаал экенин билебиз. Бизнесмендер үчүн бул бокс талагасына чыккан сыяктуу айтышат эмеспи? Мен жаңы бизнес ачып баштаганда бир байкебиз айтты эле, бул бокска чыгып атасың, баардык ударга даярсыңбы депчи. Ошол сыяктуу эле азыр ушул жердеги айымдар бокс таласына чыгып атасыздар. Эми бул бокс таласында ар тараптан келүүчү, ар түрлүү күтүлбөгөн жерден келүүчү ударларга да даяр болуп иш алып барыш керек. Ал эми аялдар үчүн бул нерсе 2 эсе көбүрөөк болот. Баягы бир эле ишке берилип кетсек, үйдөгү жумуш дагы калат. Айымдар үчүн өзгөчө көңүл бура турган нерсе бул биринчи үй бүлө. Үй бүлөнү качан үйдөгү ишибиз ийгиликтүү болгондон кийин менче бизнести алып барууга даярбыз деп ойлойм. Экөөнү катар алып кетүү үчүн эки жактан да билинбеген ударлар, баягы эмне деп болот, тоскоолдуктар болсо эки жагын да чечкенге аракет кылыш керек. Мисалы бул жерден айымдар үчүн эркек менен аялдардын негизи мээ түзүлүшүн эки түрлүү деп билимде айтылат. Эркектер мисалы бир ишти баштаса, ошол ишке гана оюн барын топтоп, бир ишти аягына чыкмайынча, толук иштин аягына чыкмайынча ошол ишке берилип иштейт. Ал эми аялдар бир учурда эле бир жак менен сүйлөшүүлөр жүргүзө беребиз, бир жак менен бир жагынан ишке алып бара беребиз, башка түрлүү бир учурда бир канча ишти алып бара турган өз жөндөмдүүлүгүбүз бар экен. Бирок ушул ишти аягына чейин алып баруу үчүн, аягына чейин жеткирүү үчүн, ошону да жыйынтыктуу жеткирүү үчүн биз өзүбүз аракет кылышыбыз керек экен. Аял заты үйдөгү негизи эле системаны биз алып бара аткандан кийин бизнестеги система экөөнүн айкалыштыра билишибиз керек да. Мисалы мен өзүм иш баштап жатканда өзүмдүн жолдошум бизнесмен болгонуна карабастан мага мисалы жардам берүүдөн баш тартты. Иш ачпа деген жок, бирок ишен кыла алсаң
кыл, өзүңө ишен, мага ишенбе дедим. Алгач таарындым, бирок бул нерсе кийин кандай иш кылып жатсам дагы бул нерсенин жыйынтыгын өзүм проблеманы өзүм чече баштаганда жолдошума убагында түшүнбөгөнүм эметин да, кийин түшүнө баштадым. Бул иштин аягына чыгып өзүңө өзүң ишеним пайда болгондон кийин баардык проблеманы чече ала турганыбызды билип калат экенбиз. Мисалы, ал мени жөлөп таяй берсе, кечке жөлөнгөн боюнча калмакмын. Же болбосо жетелеп жүрө берсе, жетеленген боюнча калмакмын. Ошон үчүн айымдарга айта тургандагы нерсе, бул эч кимге ишенүүгө эмес, өзүңөргө ишенүү менен баштагыла жумушуңарды. Ар бир жумушта өзүңөргө ишенүү менен кадам таштагыла. Эгерде биз мен өзүм кийинки кыла турган иштеримде ишенимдүү кадам таштаганыма, же болбосо кийинки кыла турган иштериме өзүмдү берилүү менен иштешиме, ушул өзүм өз алдымча иш кылганым негиз болду деп айта алам да. Эгерде эскидеги тажрыйбаларымды колдонуп, бул проблеманы мурда деле чечпедим беле, азыр мисалы ага жеңил болуп атат, чече алам деген сыяктуу уже ишенимдүү кадамдар таштай баштайт экенсиң да. Бүтүн баягы бизнес айымдарга айта турган нерсем, ишенимдүү, өзүңөргө ишенип, жаныңарда досторуңарга же жолдошуңарга же бир тууган туушканга бирөөлөргө ишенүү аркылуу эмес, өзүңөргө ишенүү аркылуу иш ачууңарды сунуштайм. Экран жылбай калды да. Бизде негизи эле иш баштап аткан маалда баягы көп багыт бир жол ажырымы деген бир китепти окудум эле да. Жол ажырымы деген китепте баардык эле кетип бараткан жолуңдан алдыңан бир канча бир жол чыгат. Бирок биз ошону тандоо аркылуу өзүбүздүн тагдырыбызды, өзүбүздүн жолубузду өзүбүз чыйабыз. Биз ошол жерде туруп ойлонгонго убакыт бербей же өзүбүзгө мүмкүнчүлүк түспөй эле алдыбызга келген жолго кете бербей, ошол жерде бир туруп ойлонуп, өзүбүзгө туура багыт алуубуз керек. Канчалык туура жол тандаган сайын улам жолуң баягы шахмат ойнонду эле билесиңер, шахматта бир ход жүргөндө кийинки нерселерге жол ачылат, же болбосо кийинки жолуң жабылат дегендей. Бул бизнес кылганда деле ар бир жумуш кылаардын алдында деле ойлоно турган нерсе. Бул нерсеге да көңүл бурушуңарды сунуштайт элем. Бизнес айымы өзүн өнүктүрүш керек. Күн сайын өнүктүрүп туруу керек. Мисалы, ар бир күнүбүздүн аягында видеолорду көрүү менен, тренингтерге катышуу менен, китеп окуу менен өзүбүздү кайсы багытта кемчиликтерибиз болсо, ошол багыттарга фокус, ошол багыттарда кемчиликтерибизди таап, ошол жакта өзүбүздү өзүбүз жаңылап, жаңы информацияларды алып турушубуз керек. Көбүнчө китеп аркылуу алганга аракет кылам. Мисалы, китептен көп нерсени ойлонгонго мүмкүнчүлүк болот. Же кайрадан ошол нерселерин көргөнгө, өзүңдү күзгүдөн көргөн сыяктуу китептерди окуганды сунуштайм. Бул боюнча бизде кыргызчада аябай жакшы сонун китептер чыгып калды. Кылычсыз самурай лидерлик боюнча которулуп атат. Бир өлкөнүн өнүгүү тарыхы деген китеп бар. Ошону да окусаңар, окугандар бар болсо билет чыгарсаңар. Бул жерде бир гана адамдын өзүн өзү өнүктүрүүсү аркылуу бир канча кишини алдыга жетелеп, дүйнөнү, өзүнүн өлкөсүн өнүктүргөн. Мисалы, Япония ошого чейин согуш, майда кичинекей мамлекетте кичинекей өздөрүнчө уруу болуп согушуп жүргөн болсо, ошол жерде Хидаяши бүтүн Японияны бириктирген адам катары тарыхта калган. Ал өзүнүн болбогон, эч элдин артында болгон эмне деп коет, аябай кемчиликтүү кебетеси болсо дагы, бирок өзүндө лидерлик сапаттарын алдыга чыгарып, бүтүн Японияны бириктирген. Ошол сыяктуу лидерлик сапаттарыңарды өнүктүрүп, алдыңарга команда түптөө менен силер да иш алып бараарда, ар бириңердин алдыңарда бир план болуш керек. Мисалы,
бир өлкөнүн өнүгүү тарыхында да биз билим берүү боюнча ошол жерден көп нерсе алсак болот. Финляндиянын билим берүүсү боюнча айтылат. Финляндияда аябай биздин азыркы Кыргызстан тургай андан да жаман абалда болгон абалдан кандай кылып чыккан, кандай болуп дүйнөнүн биринчи билим берүү системасына өткөн. Ошол боюнча аябай кенен айтылган ошол китепте. Эгерде китеп менен, видео менен, тренингтер менен, фильмдер менен ар күнү бир кинону көргөндө жок дегенде бир нерсе калат. Өзгөчө ушул багытта кинолорду көрүңөрдү сунуштайм. Бизнес атаандаштыкпы же кызматташуубу? Бул жерде сиздин бизнесиңизге жакын жерден дагы бир сиздикине окшош бир бизнес ачылса эмне кыласыз? Мисалы, эмне кылат элеңер? Көбүнчө эле атаандаш бир нерсе ачылганда баягы кийинки бизге тоскоол болчудай, ошол жерде биздин клиентибизди тартып кетчүдөй бир сезим пайда болот. Андай кылганын ордуна ар бир бизнесте атаандашыңды өзүңдүн кызматташууң аркылуу биргеликте иштеп, күч бирдикте бир иш алып барууга болот деп ойлойм. Мисалы, бир эле биздин эле ушул Бишкектен эмелерди карасак, бүтүн обмен валюттар бир көчөдө катар жайгашкан, бирок баардыгы бир иш алып барып атат. Анткени бүтүн клиенттерди ошол жака, кардарлардын баарын ошол тарапка уже чакырып бирдиктүү иштешип атат. Же авиакассаларды карасаңыздар, көбүнчө бир жерге, жакын жерге ачканга аракет кылышат. Анткени кардарлар үчүн дагы ыңгайлуу, биринен болбосо биринен. Ошол сыяктуу эле билим берүү борбору, мисалы жаныбызда болсо, ал биз үчүн коркунучтуу болбошу керек. Коркунучтуу болуп, эгерде өзүбүздү андай эмеге алып бара турган болсок, өсүүбүз мүмкүн эмес да. Эгерде катар бир кызматташуу ийгиликтүү болсо, дагы бир экинчи кызматташууну байкап көрсөңүздөр болот. Кызматташтуу аркылуу өсүү да болот, өнүгүү да болот деп ойлойм. Барын кыскача айтып кетип баратат окшойм. Убактыбыз аягында суроолорго да калып атат. Бизнеске инвестиция тартуу. Бизнестин андан ары өнүгүүсү үчүн каражат салуу менен өзүңүзгө киреше алып келүү. Бишкек компаниясы уюштурган бизнесин өстүрүү программасына катышуу аркылуу мен бизнесте керектүү көп нерселерди Кыргызстандагы эң билимдүү бизнес тренерлерден, бизнес консультанттардан сабак алдык. Азамат Аттокоров, Акимбек агай, Чолпон Эжеке сыяктуу эң билимдүү бизнес консультанттардан. Рубоки мектебинин робототехника жана инженердик багыттагы системасы боюнча түзгөн программасындагы ошол Кыргызстан үчүн алам деп жүргөн максатымды ошол жактан ишке ашырдым. Быйыл 25 сентябрда ачылышын кылдык. Ошол жерде ушул кире эме үчүн бизнесин өстүрүү программасы бүтүп атканда питчингке мен ушул робототехника жана инженерия боюнча өзүмдүн эмеми сунгам, сунушумду, презентациямды. Ага чейин дагы бул тренерлерибиздин кабары бар болчу, биздин ар кимибиздин планыбыз боюнча. Ошол убакытта инвесторум бизнес тренер, бизнес консультант Азамат Аттокоров болду. Билим берүү багытына көңүл буруп, ушул программанын келечеги үчүн пайдасын түшүнүп, дагы жакшы нерселер болот деген менин планымды колдоп, ушуга инвестиция кылган үчүн аябай ыраазымын. Мисалы, азыр деле кеңешип иш алып барып атабыз. Мындан кийинки кадамыбыз кандай болот? Стратегияларыбыз боюнча. Негизи ушул Бишкек компаниясынан ушул максатым ишке ашырдым. Бул инвесторлор бул көбүнчө кайсы жактан болот? Инвесторлор кээде узактан, кээде жакындан, айырмасы жок. Мисалы, максатыбызды, биздин планыбызды түшүнө алган, көзү жеткен бирөө болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан бир кишиге планыңды айтып атканда, өзүңдүн энергияң өткөрүүгө аракет кылуу керек деп ойлойм. Негизги ошол планыңды ток этер жерин өтө узун айлантып айткандан эмес, кандай киреше таба алабыз, кандай жатырым, акча жаткыра алсак, кандай киреше канча убакытта болушу керек. Ошонун баарын так гана көргөзө алганда гана бул инвесторду тартуу мүмкүн деп ойлойм.
франшиза боюнча. Франшизадан Основатель деген фильмди көрсөңүздөр керек, Кимдер көрдү эле? Плюс неме таштап койсоңуздар. Мен көрүп чыккам бул кинону. Аябай негизи бул франшиза боюнча сонун түшүндүрүлгөн фильм. Баягы билесиздер, бул негизги башкы ролдогу бул сүрөттөгү адам жөн эле бир ар кайсы бизнестин баштарында иштеп жүргөн адам болот. А бул Макдональдстын очередте туруп, элдин баары алып атканын көрүп, буга ошондой идея келет эмеспи? Бул бир жерде гана өнүкпөш керек. Муну башка жерлерге таратыш керек депчи. Ал жерге эки бир тууган иштетип аткан Макдональдсты эки бир тууган ошол жерге эле иштетип, башка бир максат койбойт. Ошону гана ийгиликтүү болуп иштетсек болду деген максат менен иштеп аткан эки бир тууганды көндүргөнгө аябай аракет кылат. Франшиза кылалык, муну дүйнө жүзүнө тараталык деп. Ага тигилер аябай тиренип каршы болушат. Эми бул ошонун акырындап бардык нерсесин бөлүп сатып алып отуруп, Макдональдстын негизги ээси ошол сырттан эле бир кардар сыяктуу эле барып, аларга сунуштап, ушундай кылалы, орток бололу десе, алар орток болбой койгон бул киши ошол Макдональдстын негизги ээси болуп, азыр ушул убакытка чейин иштеп аткан негизги франшизалардын бири. Буга окшогон франшизалар дагы көп. Билесиздер, франшиза деген эмне? Ийгиликтүү болуп аткан иштин копияланып, клонланып, башка бир жерге көчүрүп иштетүүсү. Эгерде биз бир көчөттү жаңы өсүп келаткан малда эле көчүрүп башка бир жерге жайгаштыра турган болсок, бул ийгиликсиз. Жанынан жаңы эле чыгып келаткан көчөттүчү. Биз канчалык түшүм берип баштагандан кийин, анын түшүмүн көргөндөн кийин, бизнести да ошол сыяктуу эле бир жыйынтык бере баштаганда, бизге бир киреше алып келе баштаганда гана көчүрүүбүз мүмкүн да. Ошондо гана ийгиликтүү болот. Эгерде биз ийгиликсиз болуп аткан бизнести дагы бир жерге көчүрө турган болсок, анда ийгиликсиздигибизди гана көчүргөн болобуз. Ошон үчүн буга франшизага биринчи очередь убакыт керек. Убакыттан кийин тажрыйбанын ичинде ийгилик болуш керек. Ийгиликтүү гана бизнести көчүргөнгө болот. Бул дүйнө жүзүндө көп колдонулган, бирок Кыргызстанда дагы уже башка өлкөлөрдөн алып келип аткан франшизалар бар. Өзүбүздүн франшизаларыбыз сыртка чыгып аткандар бар. Эми биз ошондой эле биз Робоки компаниясынын франшизасын алдык. Робоки компаниясы бул азыр СНГ, бул Россиядан чыккан, биринчи Австриядан 2012-жылы чыгып, андан кийин Москвада 3 центр ачылып, андан кийин ушинтип тарап, даже Мексикага чейин барган, бирок биз ушу Кыргызстанга алына элек программа болчу. Казакстан иштетип атат, Тажикстан иштетип атат. Кыргызстан үчүн толук укугунду алдык да биз. Кыргызстанга алып атканда бардык франшизалардын ичинен эмне үчүн Робокини чечип калдык? Робоки компаниясы бул 15 модулдан турган программа. Алар боюнча да кенен толук өзүнчө бир акыр жагында неметип кетейин. Франшиза боюнча түшүнүктүү болду. Мен өзүм түшүнгөнүм жалпак тил менен түшүндүргөнгө аракет кылдым. Баягы клонлама, копиялама, бир бизнести башка бир жерге көчүрүү, ийгиликтүү бизнести көчүрүү деп түшүнөм. 5+ билим берүү борборунда ушул малда копиялап 5 жылдык тажрыйбабыз, мурдакы өткөн бүтүн басып өткөн жолубузду жаңы бир бизнес ачып баштап аткан бирөө үчүн, мисалы, жаңы ачкан ыңгайлуубу же франшиза алган ыңгайлуубу? Мен азыр айтат элем, франшиза алган ыңгайлуу. Мен ошол малда, ишке киришип аткан малда ошол сыяктуу бизнес, менин оюмдакыдай бир окуулардан франшиза алган мүмкүнчүлүгүм болгон эмес. Франшиза алганда ушул убакытта 5 жыл өткөн жолумду кыска жолдон өткөн мүмкүнчүлүк экен да. Азыр 5+тун бардык багытка копияламасын жасап атабыз. Жасап бүттүк, окуу программасын, CRM системасын болгон копиялап гана бир жерге көчүрүп кое турган. Анткени биз буга чейин 5+ билим берүү борборунун 2 жолу копиялап өзүбүздүн эле баягы франшиза катары эмес, действительно иштеп кете алабы деген 2 жерге көчүрүү болду. Андан кийин Таласка көчүрүү болду, 3-үчүсү. Эми буну башка жерлерге көчүрүү үчүн бизге ал жерден да кемчиликтерин оңдодук, ошентип болгон немесин толуктап бүттүк. 5+ франшизасы дагы Робоки компаниясы менен биргеликте жарыш даяр болуп турат. Робокиникин
международный эл аралык компаниянын немесине деңгээлине 5+ билим берүү борборунда жетиштиргенге аракет кылдык. Эми робокини кыска убакытта мисалы 1 айдын ичинде сиз бир жаңы бизнести куруп жаңы алып кетүү үчүн канчалаган тоскоолдуктар бар. Мисалы биз өзүбүз башыбыздан өткөндөр билебиз, кыска убакытта пайда көрүү мүмкүнчүлүгүбүз аябай жок эсе. Акырында өтүп отуруп, ошол жолдун баарын өткөндөн кийин 5 жыл, мисалы 4 жыл, 5 жыл дегенден кийин өзгөчө билим берүү тармагында баягы сапат көрүнгөндөн кийин гана прибыль көрүнө баштайт. Ошондой эле бул жерде робокиники кыска убакытта тажрыйбасы менен көп немени иштесе болот. Булар боюнча да кызыккандар болсо, жекеге кайрылып же болбосо өзүнчө байланышсак болот. Бул жана Пабло Брунонун аягына чыкпай калдык. Пабло Бруно боюнча мен бөлүшсөм болобу? Убакыт бар эле окшойт, ким? Айдана. Угуп жатабы? Алло, Айдана. Ооба, угуп атасызбы мени? Угуп атам. Азырчы Пабло Брунонун аягына чейин бир көргөзсөм болобу бул жерден бөлүшүп, Менин байланышым сөз менен айта кетейин. Ошону айтып кетсеңиз болобу? Саныш, менин байланышым начарлап калат окшойт, мындачы. Менде да что-то эметип албай койдум. Пабло Бруно экөө бир достор, баягы бизнес баштап атканда, бизнес кылалы деп аткан маалда, баягы башын көрдүңүздөр. Ушундай сунуш келип, сууну ташыш керек болду. Бул жерде экөөндө эки башка ой. Бирөөсү суунун чакасын чоңойтуп алып, бул айылдан сууду дөңдөн бул айылга алып келиш. Чоңойткон сайын, канчалык чоңойткон сайын мен акым көбөйөт деди. Ал эми Бруно бул жерде кыска жол менен кандай кылып узун колдоно тургандай жолду издеп баштады. Биздин бул видеону койгон себебим дагы бул Робоки компаниясы менен да байланыштырдым, бул бизнес менен да байланыштырдым. Робоки компаниясынын негизги максаттарынын бири бул ойлоп табуучулукту, балдардын келечеги үчүн бир нерселер, биз бир проблема болуп атканда ошон үчүн кыска жолдон эмне кылсам болот, ушул проблеманы чечсем кандай болот деген сыяктуу ойлоп табуучулук мүмкүнчүлүгүн өстүрүүчү программада. Ушул Бруно менен Паблонун мисалында бул бизнес эле эмес, бул жерде ойлоп табуучулукту да көрө алдым да. Бир ойлоп жана водопроводдо биздин Робоки компаниясынын 15 модулунун ичинде бирөөсүндө строительный инженерия, курулуш инженериясы, аэрокосмическая инженерия, электрическая инженерия деп 15 модуль кетет. Ошол 15 модулдун ичинде ушуга окшогон балдардын өзгөчө ойлоп табуучулук немесин өзгөртөт. Азыркы жаш балдарда биздикинен дагы өзгөчөлөнгөн ойлоп табуучулуктар бар, бирок аны кичинекейинен өстүрүп, ошого мүмкүнчүлүк түзүп беришибиз керек да. Баягы системасы менен окуган кайсы өлкө болсун, өнүгүүгө жол алган өлкөлөр, мисалы Европада, Америкада, Американын ошо Массачусетс университетинен чыккан бул STEM системасы. Андан кийин аларда эмне үчүн чыгарган? Мектепте окуган билимибиз окуган боюнча калып атат. Ал эми тажрыйбага келгенде бул нерселер колдонулган жок. Эмне үчүн деген суроо менен бул STEM системасы түзүлгөн. Биз азыр ушул STEM системасы менен балдарга окутуу, мурдак мисалы физика сабагын окуганда эчтеке акылдарына калбайт дагы, физикадан только формула менен эсеп чыгарып, анан бир лаборатория өтсө өттү, өтпөсө жок, теорема жаттап эле физика бүтүп калат. А бул жерде толук программаны сонун шекилде түшүндүрүүгө кол менен жасап, ойлонуп, башка түрлүү мындай кылсам кандай болот деген сыяктуу мүмкүнчүлүктөр бар. Ошон үчүн мен өзүм франшиза менен Робокини да айта кеттим. Кыскасын суроолор болсо Келиңиздер, жана Нурзат эжеке, Нурзат Турузбек кызы, сиз кол көтөрүп аткансыз да? Сурооңуз болсо узатсаңыз болот. Сизге чоң айта бериңиз.
Мен Асанбек. Мен Азизбек. Келиңиздер анда. Мен Асанбек. Макул, Азанбек. Мунун аягына чейин көрсөк болобу анда бир неме? Менде бир суроо бар эле. Жана Финляндия жөнүндө китеп бар деп айттыңыз го. Ошол китептин аты эмне? Аны видео да бар дедиңиз. Бир өлкөнүн өнүгүү тарыхы. Бул Мгм. жанагы Финляндиянын билим берүү системасы боюнча айтып берет. Анан дагы Сингапур боюнча да бир кыргызча которулган китеп бар. Ликуан кандай шекилде өнүктүргөнү боюнча ошо Сингапурдун Финляндиянын билим берүү системаларын окуп, билим берүү тармагындагылар үчүн ошону сунуштайм. Так, Основатель фильмин да көргөндү. Бул франшиза алып бараткан компаниялар бар болсо, же болбосо бул жерде жаңы баштап аткандар да бар да, жаңы баштап аткандар да негизинен бул Мен Основательди көрүп чыккам, абдан жакшы кино чындыгында. Анан мына китепти окуй эле экен элем да. Негизи эле айымдарга көбүрөөк китеп окушун өзгөчө сунуштайм. Китеп аркылуу гана көп нерсеге видео, фильмдер да болот, бирок негизги нерсе китеп окуу аркылуу жетебиз деп ойлойм. Суроолор болсо Бизнес жөнүндө кандай китептерди сунуш кылат элеңиз? Кайсы боюнча? Бизнес боюнча кайсы китептерди окугула деп сунуш кылат элеңиз бизге? Мен негизи башка тилдерде окуп турмун китептердичи. Ошону келаткан негизи эле бул жака келгенде котором деген да пландарым бар болчу. Анткени жанымда баардыгынын окушун каалаган бир китептерим бар. Бир Капастагы жашоо деген китепти ошо кыргызчага которулган жокпу дейм. Анткени бул китепти окуган өзүн ошол баардык нерсеге даярдай турган жакшы китеп да. Бизнес болсун, негизги эле жашоого көп эмеси тие турган. Убакыт болсо ошону которууну да өзүбүздүн компаниянын эмесинен ойлондо элек. Бул орус тилинде жазылганбы бул Капаста жашоо деген китеп? Жок, Кафестеки хаят деген турецкий, түркчөдө жазылган. Мен өзүм окууну бул жактан физика математика факультетин бүтүргөм. Физика информатика мугалимдиги кесипти алып, анан кийин жогорулатуу үчүн башка өлкөлөрдө ошо Турцияда магистратура, аспирантура окуп калдым. Ал жакта жүргөндө баягы башка курстарды көрүп, алда дагы өнүккөн эмелерди көрүп, анан кийин Англияда окуп калдым. Ал жактан пакистандык бирөөнүн ошо англичаниндерди кол алдында иштетип, сонун курстарды иштеткенин көрүп, ушундай кыялдар ошол жактан пайда болду да. Биздин Кыргызстанда ушул нерсени өнүктүрүп, мисалы каалаган киши каалаган курсуна барып өзүн өнүктүрө ала тургандай, же болбосо бир мектеп окуучусу кыйналганда барып окуй тургандай ушул курстарды негизи кыял ошол жактан болду дагы. Бул жакка келгенден кийин ошол бала менен отуруп рынок анализи деп коет го. Баягы бүтүн образовательный центрлар болсун, мектептер болсун, кайсы немеде окуп атат, мен кеткенден кийин кайсы жаңылыктар болду деген сыяктуу изилдөө жүргүзө баштадым. Изилдөө жүргүзүп, анан баягы планымды ишке ашыруу үчүн өзүмдүн негизи эле центрда баардык нерсени центрге ачканга аракет кылып өтөбүз эмеспи. Биринчи центрди караштырып атсам, өзүмдүн эле жашаган районумда образовательный центр аз. Көп эле центрге барып аткан, центрге барыш үчүн бир канча убакыт кетет, 40 минута кетет. Ошон үчүн көп киши жашаган аймакта жашап атканымдан ушул биринчи өзүмө жакын жерге ачтым. Негизи эле ошол жакындыгы да бир жагынан кошумча болот экен. Кишинин көп жашаганы, суроо талаптын болушу, ошон үчүн дагы туруктуу кармай алдык деп ойлойм. Анткени көп бизнестер 1 жылдын ичинде жабылып калып, 1 жылдын ичинде өзүн кайра аркага бере баштайт эмеспи. Банкротко баргандар болду. Мисалы, менден кийин эле ачып, ушул билим берүү багытында бир аз эле жолду кичине өзгөртүү аркылуу банкротко кеткендер болуп калды. Алардын баарын эми жашоодо тажрыйба аркылуу көрүп, кайра оңдоп түзөп кетсе болот экен. Билим берүү багытында суроолор болсо, же франшиза, инвестиция боюнча болсо, ким эмне багытта негизи иш алып барган жатат, өздөрү жөнүндө болсо, сүйлөгөндү каалагандар болсо. Чоң рахмат, абдан тажрыйбаңыз көп экен анда бизнес боюнча.
Назира эжеке, чоң рахмат. Аксан эжеке, сизге да рахмат сурооңузга. Мына чатка жазылыптыр да, суроочу Назира эжеке, бизнесиңизди канча сом менен баштадыңыз эле деп Абдалим кызы Шахзада эже айтып жатат. Шахзада эже, сиз биз мененсизби азыр? Немеде ооба, ушул жердемин. бизнес кылам дегенде эле баардыгы эле биринчи эле акчаны ойлойт эмеспи? Акча болбосо иш болбойт деп. Мен акчаны нолдо турган жеримен бизнести кыялданып, минуста турган жеримен бизнести баштап дегендей, акча менен эмес, башында биринчи идеяң күчтүү болсо, өзүнөн өзү келүүчү жолдор чыгат экен да. Мен планымды баягы өзүмө жакын болгон кишилерге айтып, башында жанагы Азамат Аттокуров азыр Рубоки боюнча инвесторум болду деп атпаймынбы? Ошол сыяктуу эле өзүмдүн эле жакын жеңем. Ушул оюмду угуп жүргөн эле ошол эме деп калды. Баягы ишиңди ишке ашырбайсыңбы деп, жанагы баягы акча бар, акча жагынан анан баламды кичинекей болчу кантип ачам деген сыяктуу баардык баягы пландар блокнотумда жүрөт да. Пландалган нерселерим, буга мынча кетет, тигинче кетет деп баарын эсептеп жүргөн нерселерим баарын көрүп жүргөн. Ошол жеңем акча берем, башта деп калды да. Ошол сыяктуу эле баарыңардан биринчи акчаны ойлобой, биринчи өзүңөрдүн идеяңар так качан эмне даяр болгондо өзүнөн өзү ошол притяжение деп коет го, өзүнөн өзү тартат экен да. Ушул нерсеге аябай ишенем өзүм дагычы. Бир нерсени пландап баштаганымда өзүнөн өзү эле бир мүмкүнчүлүктөр пайда болуп баштайт. Баарыбыздар деле ошондой болуп, бирок көбүнчө негатив нерсеге өзүбүздү алаксытып жиберебиз да. Баягы бул жерде бизнесмендер кайсы адамдар баарыбызда окшош бир сапат бар, бизнесте иш алып баргандардын баары позитивно ойлонгон, баягы оптимистично. Баардык тараптан позитивный ойлонгон адамдар гана бизнес ачылат да. Ичине тоскоолдукту чоңойтуп көрүп алып, ай сен ишиң болбойт, мындай ишти бирөө кыл деле болбой калган деген сыяктуу немелер болот эмеспи? Ошол нерселерге өзүңөрдү эме кылыш керек деп ойлойм да. Баягы оң бизнесмендер негизи эле ошондой оң түшүнгөн, өзүнүн оюн бербеген, баягы кыялына, максатына жетем деген гана кишилер бизнес талаасында кала алат деп ойлойм. Баягы негизги эле нерсе позитивный ойлонгон. Бир бакалардын жарышы деген да бир окуяны кыскача айта кетсем, баягы баардык бакалар жарышка түшүшөт да. Бир дөңгө чейин барыш керек. Ушул жарышка ким алдыга, ким биринчи барса, ушундай деп бир жарыш болот. Ал жерде баары кетип барат, жолдон уже тегерегиндеги элдер айтышат, бакада чуркап жеңишке жетмек беле, баканын жеңишке жеткени эч качан болгон эмес деп элдер четтен ар ким ардекен угуп атып, четтен чарчаган сайын улам чындап эле мен кантип жарамак элем деп отуруп, баягы дөңгө жетпей көп бака калат. Ал бир бака барат да дөңгө жетип, мен жеңдим деп белги бере баштаганда, ал бакадан сурайт, эмне болуп сиз эме жеңдиңиз десе, көрсө ал бакага кулагы укпаган, элге кошулуп алып эле чуркап бараткан бака болот да. Баягы ошол дөңгө жетишим керек деген максат коюп алып эле бараткан бака. Бул жерден эмнени айткым келет? Баягы чөйрөбүздө негатив нерсе сүйлөгүсү келген киши көп, негатив ойлонгон киши көп. Бирок бизнес ачам деген кишиде позитивный ойлоно тургандай, баягы сырттагы нерселерге кулакты жаап коюп, өзүбүздүн максатыбызды көздөй гана умтула турган эмебиз болушубуз керек да. Ичибизден энергия, иш кылып аткан адамдардын баары билет, бир туруп жыгылып, бир туруп атып, баягы максатыбызга жеткенге аракет кылабыз. Саламатсызбы? Мен суроо берсем болобу? Болот. Келиңиз, Нурзат эжеке. Саламатсыңарбы? Назира, саламатсыңбы? Саламатсыңар. Ким? Ишиңе ийгилик. Назира, биринчиден бүгүнкү конференцияда биз келечекке өтө чоң кадам коючу мотивациялык ой пикирлер менен сугарылдык деп ойлойм. Экинчиден менин суроом, Робоки курсу боюнча мугалимдери, физика мугалимдери барып курстан өтсөк болобу?
Албетте, физика боюнча биз интернеттен да объявление берип аттык. Физика мугалимдер үчүн эң жакын башка кесиптер, негизи эле техникалык университеттердин бүтүрүүчүлөрү иштесе болот. Негизи эле педагогикалык билими бар болгондор болот. Бирок ошолордун ичинен да эң жакыны бул физик, химия, биология, так билимдеринен педагогдор үчүн эң ыңгайлуу неме деп ойлойм. Баягы өзүбүздүн кесипте электрический инженерияда 8 класста окутулат эмеспи? Bir жыл бою окутулуп, аягында жыйынтыгында эмне калат баланын акылында? Бул жерде бир күнкү сабактан, бир күнкү 2 сааттык практикалык жаш немеден көрө турганы ошол 1 жылдык нерсени деле неме кыла алат да. Аябай пайдалуу программа. Ошон үчүн физиктер, химиктер, негизи эле каалоочулар, студенттерди деле кабыл алып окутабыз. Окутуп, кайра иш бергенге дагы өзүбүздүн мүмкүнчүлүк бар. Азыр ушумалда өткөн жумада Токтогулга барып келдик, Токтогулдун Торкен деген айылына. Аябай ачылышка келип, алар өздөрү система боюнча изилдеп жүрүшкөн экен. Алар менен иштешүүгө неметип келдик, баягы кадамыбызды жасап келдик деп айта алабыз. Ал жерде система боюнча да түшүнүгү бар, робоки боюнча да түшүнүгү бар, болгон алдыны көздөй умтулган мугалимдер экен. Ушунчалык ыраазы болдук, баягы бир нерсени айтып атканда оюңдун уже жарымынан түшүнүп аткан мугалимдерди окуучуларынын алдыга сүйлөгөн, бир айылда интерактивный досканы уюштуруп, интернет алып келип, кыскасын айтканда бир мурдакы учурдагы дүйшөндөрдү көрдүм да, ушул Токтогул айылынанчы. Алдыда ушу шаарда болуп аткан нерселерден дагы алдыга умтулган мугалимдерчи. Ошол Робоки компаниясына бардык, физик мугалими, дагы информатик мугалими уже окуганга эметишип атат. Ушул Нурзат каалоочулар болсо, бардык эле мугалимдер үчүн дагы, техникалык университетти бүтүргөндөр үчүн дагы өзүбүздүн окутуубуз бар. Ал окутууда ийгиликтүү болгондорго сертификат берилет жана иш менен камсыздалат. Өзүнчө франшиза алып иштетем дегендер үчүн дагы өзүнчө окутуубуз бар. Кандай кылып иштетет, ал жакта финансовый моделден баштап маркетинг пландарды толук биздин жаныбызга жарыш бир компания түзгөнгө мүмкүнчүлүк беребиз. Рахмат, Назира. Бизге абдан чоң оптимисттик идеяларды бердиңиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат, Назира эжеке. Анда кымбат эже, сиз кол көтөрүп турсуз. Сурооңуз болсо узатсаңыз, микрофонуңузду жандырып. Саламатсыздарбы? Угуп атам. Саламатсыздарбы? Угуп жатам. Угуп атат. Сиз аты жөнүңүздү айтып койсоңуз, толук аты жөнүңүздү. Менин атым Кымбат Урманбетова. Мен дагы бул окууга катышып калганыма аябай кубанычтамын, бирок мен да изденип өзүмдү аябай өстүрүп келем. Сиздерге чоң рахмат, уюштуруучуларга. Назира эже, чоң рахмат, аябай жакшы нерселерди айттыңыз. Башына кичине катыша албай калдым, кечигипчи. Бирок мен да ошо мүмкүнчүлүктөрдү издеп жүрөм да. Ошондо эмнеден баштасам деп изденүүнүн эмесиндемин, жолунда дегендей. Азыр бизнес айым Ошпикте катышып аткандарданбы? Жок, мен биринчи жолу катышып атам. Конок катышуучу, биринчи катышып атам. Мен мындай эле кайсы багытта иш алып барууну пландап аттыңыз эле? Мен негизи сатуу боюнча. Мен любой эле нерседен коркпойт элем. Мындай өзүмө көзүм жеткен нерсени алып кете алам деп өзүмө ишенем да, ошон үчүн бир идеялар керек дегендей. Кайсы райондан катышып атасыз? Мен Бишкектен катышып атам, ага өргөдөн. Бул жерде пик программалары бат-бат уюштурулуп, улам ийгиликтүү бүтүрүүчүлөрдү бүтүрүп атат. Эгер пик компаниясынын жана немелерин бербедиби? Соцсеттеги, сайттагы адрестерин ошол жака регистрация кылып, ошолордун курстарына катышып, пиктин өзүңөрдө бизнес жаатында бир окуу алышыңарды сунуштайм биринчи. Негизи эле тренингтерге катышып, ушундай пайдалуу курстарды көргөндөн кийин өзүңөрдө дагы идея, буну деле кыла алам, тигини деле кыла алам дегенде баягы неме болуп калат да. Өзүңөрдүн ичиңерден аябай кылгыңар келген, өзүңөрдүн жакшы билген, жакшы кыла алган гана ишиңерди башташыңарды сунуштайм да.
ушул иште мен ийгиликтүү. Действительно бул сатыш, продажа ошол багытта иш кыла алам депчи. Бул жерде сатыш дегенде магазин сыяктуу ойлодум, түшүндүм. Магазин кыла турган болсоңор, магазиндин сатышынын сыртында дагы көп иштер болот. Бухгалтериясы бар, көптөгөн ишкерлердин ордуна дагы биринчи өзүңүз билишиңиз керек. Билгенден кийин барып ишкерлерди алып баштайсыз. Түшүнүктүү. Бизнес боюнча бул программаларга катышыңызды биринчи сунуштайм. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Катышканга аракет кылам. Чоң рахмат. Рахмат чоң. Кымбат эже, Жылдыз же, сиз сурооңузду берсеңиз, мен мына очередь менен сурооңуздарды узатып жатам, мейлиби? Микрофонуңуздарды жандырып айта берсеңиздер болот. Саламатсыздарбы, угулуп атабы? Ооба, угулуп атат. Назира эже, саламатсызбы? Саламатсыздар. Мен сизге суроом мындай. Мен айылга турмушка чыкканмын. Азыр бизнесим тигүүчүлүк менен бизнес кыламын да. Индивидуальный пошивтерди тигипчи. Анан ушундай окууларга көп окуп, өзүмчө китеп окуп, идеялар келет. Бирок какой-то страх боло берет. Айылдан өнүгүш мүмкүнбү? Айылдан бизнес жүргүзүш мүмкүнбү? Себеби биздин айылда өтө алыскы жерде жайгашканбыз да. Еще бул жакта да менталитет башка. Эгерде качественный нерселерди алып келейин десең, анын акчасын элдер көтөрө албайт. Бизнесте жаңы баштоочумун. Ошого кичине советиңизди айтсаңыз жакшы болмок эле. Мен негизи эле билим берүү багытындамын, бирок менин оюмча айыл шаар дебей эле ошол чөйрөдө негизи талап бар болуп атса, баягы бизнести ошол чөйрөдө кылып көрүүңүздү сунуштайм. Мисалы, айылдын ичинде деле керектөөлөр бар да. Кыштык кийип жүргөн бирдеке чыгарышыңыз мүмкүн, баарына керектүү нерсени. Аны уюштуруп атып башка тажрыйбалар болот. Может, жаныңыздагы айылга, может, дагы нар жака чейин чоңой баштайсыз. Айылда турам деген бул мүмкүнчүлүктү чектөө эмес, бул деле сиз үчүн башка, наоборот, мүмкүнчүлүк болушу мүмкүн да. Шаарда тоскоолдуктар болуп, баягы бири-бирине конкуренция сыяктуу болуп, жанагынтип ишти атаандаш катары алып кете албаган компаниялар да көп да. Бир заказ келсе, аны аткара албай атат, кайра бир заказды алып коюп, тигиге бербейт, ошол сыяктуу кылбай, бул сотрудничество, кызматташуу аркылуу иш кылса да болот. Бирок силер өзүңөр бир компания менен дагы ошондой кылып кызматташуу аркылуу алсаңар да болот. Чоң шаардан заказ алып алып иштеп аткан айылда кыз келиндер көп эле го дейм азыр. Ооба. Ошол сыяктуу эле коркпой эле, эгер өзүңөрдүн да ошондой каалооңор бар болсо, менимче алып кичине рисковать эткенди бир аз көзгө алып иш баштап көрсөңүз болот. Муну үчүн көп өзүңүздүн дагы каражатыңызды кайра майдадан чоңойтуп кайра чоңураак компания түзгөнүңүзгө да болот деп ойлойм. Мен эми чоң бизнес консультанттардан бул боюнча алсаңыз болот. Баягы биз айтып атпайбы, Азамат Аттокоров, бул Акимбек агай сыяктуу бизнес консультанттардан да алсаңыз, компания түзүү боюнча дагы кеңештерин беришет. Менин ал боюнча көп тажрыйбам жок болгон үчүн, бирок негизи болот деп ойлойм да. Сиз көп жака барып, уже көп окууда окуп, өзүңүзгө тажрыйба алгансыз да. Ошол жактан айтып кетсеңиз деген, негизи эле айылдан өнүгүш мүмкүнбү? Айылдан өнүгүш мүмкүн. Только айылда мен дагы ошо чет жака, шаарга чыгып өзүмдүн товарларымды чыгаргым келет да. Айылдан өнүгүш мүмкүн. Айылдан туруп, наоборот, сиз азыр технологиянын заманы, бүтүн кардарларды сиз айылдан деле туруп таба аласыз. Бирок айылдан ишкерлерди дагы арзан иштете аласыз. Айылда, шаарда болбогондой мүмкүнчүлүктөрдү түзсөңүз болот. Сиз только терс жагына, айылдан, шаардан узакмын деген терс жагына көп такалып атасыз, бирок бул сиз үчүн эң жакшы мүмкүнчүлүк болушу да мүмкүн да. Мүмкүнчүлүккө айланып аласыз. Бруно деле суу чыгарып койду го дебейсизби? Ошол Брунонун эмесинде алып,
бир башкача жолду ойлонуп табышыңыз мүмкүн. Балким сиз баягы тикмечиликтин жанында дагы услуганы кошуп алсаңыз, балким башкалардан өзгөчөлөнө тургандай шелкография деп коебу же дагы эмне деп коет, же сиз бычып башкаларга тиктирип сыяктуу ошол багытта өзүңүз бир ойлонуп кайсынысы сизге жакыныраак болот, кайсыл багытта иш алып баргыңыз келет, ошол кишинин ичинен көңүлүнөн келген нерсени баштаса баардык жерде эле ийгилик болот. Көгөрүп иштеген кишиде ийгилик болот деп ойлойм да. Назира, сонун азаматсың, сонун өтүп атат вебинар. Мен Чолпон Жең. Рахмат эже, сизден уккан өзүнчө. Анан негизи бул жерде көбүнчө түштүк жактан болгондуктан мен бир нерсе да кошумчалап кетким келет да. Сиздерде азыр аябай сонун мүмкүнчүлүк бар грант жазууга Агросода жагына. 2024-жылдын июль айына чейин ай сайын алат. Ошого жазылсаңыздар болот. Мисалы, биз жакында эле ушу грант жазуу боюнча 3 күндүк бекер вебинарыбызды өтүп бердик. Неме тиги онлайн аркылуу. Анан тиги ошолго деме кылсаңыздар болот да, абдан сонун мүмкүнчүлүк сиздерге грант жазганга Агросода жагына именно. Анан Назира сага ийгилик. Назиранын да франшизасы уже биз сайтын жасап чыкканбыз. Мен бул жерден бөлүшөйүн десем, бага доступ жок экен, ошон үчүн балким Назира сен да ачылабы? Ачылса, ошо франшизаң боюнча дагы кененирээк берсең. Мен ошо Назира менен да партнер катары иш алып барып атабыз азыр. Ошон үчүн баягы Робокинин кандай неме франшизаны кандай кылып бересиң, ошол жөнүндө кененирээк айтып берип койсоң, себеби бул жерде да кызыккандар көп болуп атат окшойт. Ийгилик, Назира. Рахмат эже. Бул жерде Робоки боюнча жана айтып өткөндөй 15 модуль бар. Буга кызыккандарга өзүнчө убакыт бөлөйүн деп ойлогом. Аны айтып отурсак көп убакыт алат. 15 модулдун турган балдар үчүн аябай пайдалуу программасы. Аны биз 3 түрлүү кылып франшиза кылганбыз. Негизи эле бул международный компаниянын өзүнүн 3 түрлүү франшиза түрү бар. Бул light пакет, стандарт пакет, анан эксклюзив пакет дегени. Light пакет бул бир гана образовательный центрга же болбосо бир гана мектепке алып окутканга болот. Анан кийин стандарт болсо бир канча окуусу бар болгон, мисалы сеттер болуп иштеп аткандар алып стандартты колдонсо болот. Бул жерден азыр эксклюзивте биз Кыргызстан үчүн эксклюзив алдык да, эми бул Талас району үчүн, же Талас областы үчүн, же болбосо Нарын областы үчүн, же Көл, же Ош, ар бир област үчүн эксклюзив пакетибиз бар. Ош үчүн бирөө эксклюзивти ала турган болсо, ал өзү кайра өзүнө франчайзерлерди өздөрү алганга укугу бар. Өздөрүнүн алдына көптөгөн франшиза компанияларын түзүүгө болот. Эң ыңгайлуу жана көп чоңоём деген компаниялар үчүн эксклюзив пакетин алганды сунуштайбыз. Ал эми бир эле компания үчүн иштетем дегендер үчүн light пакет деп коебуз. Ал жеңил, ыңгайлуу, баягы бир гана мектеп үчүн, бир гана окуу үчүн гана керек болгон пакет. Дагы кызматташуунун көптөгөн түрлөрү бар. Мектептерде өздөрү уюштуруп, окуучуларды уюштуруп койгондо мугалимди чакыруу деген да бир программабыз бар. Өздөрүнүн мугалимдерин даярдап берип, дагы иштешүү боюнча бир программабыз бар. Бирок ошолордун ичинен узун жана көптөгөн узун эмелерге иштешүү үчүн франшиза алууларын сунуштайм. Анткени франшизада бул CRM системага байланып, международный компаниялардын ичине өздөрүнүн компаниясы кошулуп, эмне деп коет, тең ата болуп сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк, олимпиадаларга катышканга мүмкүнчүлүк, эл аралык олимпиадаларга чыгуу мүмкүнчүлүгүн алат. Биз азыр Кыргызстан боюнча негизи эле робототехника боюнча көп эле аркада баягы болуп атат, бирок баягы дүйнөдөгү болуп аткан нерселерден көп кабарыбыз жок. Мисалы Голдберг машинасы деген олимпиада жыл сайын ар кайсы жерде, даже жылда канча жолу уюштурулуп аткан Голдберг машинасы компания олимпиадасын биздин Кыргызстандан бир дагы катышуучу катыша элек. Ошого биз окуучуларды биринчи максатыбыз ошо баягы Голдберг машинасы десе, бир аз силерге бул термин неме болбошу мүмкүн.
Один дома деген фильмди көргөнсүздөрбү? Ошол фильмде бала бир чаканы эмеге илип туруп, тиги киши келатканда үстүнө суу төгүлүп кете тургандай система түзүп, же топту тоголоп жүрсө тигинин бутунан эмете тургандай сыяктуу бир системалар бар эмеспи? Бир доминону таштасаң, канча доминону жыгып барып топту неметип дегендейчи кыймылдар. Ошол кыймылдар менен болгон олимпиадалар аябай түрлөрү көп жана ар кайсы өлкөдө уюштурулуп келет, бирок биздин Кыргызстандан эч ким катыша элек ушуга чейин. Ушул олимпиадага негизги биринчи немем ошол болуп атат. Компания Робокини бир жайылтып алгандан кийин ушул боюнча Кыргызстанда олимпиада уюштурсак, олимпиаданын жеңүүчүсүн эл аралык олимпиадага алып чыксак дегендей чоң максаттарыбыз бар. Эми бул физик жанагы мугалимдер кыла алат деген бул жерде неме эмес, баардык кызыккандар иштей алат бул боюнча. Онлайн пандемия маалында даже онлайн катышып аттык. Онлайн ойноп аттык ошого окшогон олимпиадаларда. Ошол пакет боюнча суроо деле калган жокпу? Чолпон эже дагы эгер унуткан каалоочулар болсо, суроолор болсо дагы бөлүшө беребиз. Инвестиция боюнча деле суроо калган жок окшойт. Баардык инвестицияга даярданышып уже питчинг болгон жатат да, Пикош. Ооба, азыр ушул кезде биздин ушул бизнес айымдарыбыз, Аксан эже, Жылдыз айым дагы ошол биздин программанын катышуучулары, Назира эже питчингге даярданып жатышат. Анан сиз ошол кымбат эже дагы кол көтөрүптүр. Суроо берсек болот да, суроолорду узатып жооп алсак, анан Аксан эже дагы кол көтөрүп турат. Келиңиз анда биринчи Аксан эжеке, сиз бериңиз сурооңузду. Рахмат. Франшиза боюнча сурайын дегенде окутабыз деп атасыздар. Канча күн окутасыздар? Акылуу, акысызбы? Ошол жөнүндө. Анан Агросода боюнча Чолпон Шадырбаева эжекебиздин номериңизди калтырып кетсеңиз кантип жазылабыз? Ошол эки суроо бар. Чолпон эже чатка бир номериңизди жазып же ссылка таштап койсоңуз эме боюнча, биздин франшиза боюнча да ссылкасын Чолпон эже таштай турган болот эле. Франшиза боюнча окуучулар, мугалимдерди даярдоо 3 күндөн өйдө да, 3 күндө бир модулду окутсак болот мугалимдерге. Эми анын үчүн кыска убакытта мугалимдердин дагы иштөө аракетине, мисалы кээ бирөөлөр бар экен компьютерди жакшы билбеген мугалимдер, компьютерди үйрөтүп отуруу биздин ишибиз эмес. Ошон үчүн биринчи компьютерди жакшы колдонууну билсе, баягы физикалык кээ бир немелер болуп калат, аларды деле ар бир эле окуучу мектепте окуп жүргөндө физиканы окуганда бул элементарный нерселер, бул жерде теорема же болбосо оор нерселер жок. Ошон үчүн кыска убакытта эң немеде үйрөткөнгө болот. Биз жайдын күнү окудук, как раз ошол маалда орозо неме бар маал эле. Ар бир суббота, воскресенье күнгө уюштурдук да, анткени баары шаарда болгон үчүн 2 күндөн окуп атып, бир 2 айга жакын окутулду мугалимдерди. Айылдан, региондон келип окуйбуз дегендерди бир 3 күнгө даярдап жөнөтсөк, бир 3 модулду ушундай кылып даярдап жөнөтсөк, кайра дагы бир жазгы каникул болот, кайра 3 модуль даярдап жөнөтсөк болот. Ал эми акылуу, акысыз дегенге биз франшиза берип аткан компанияларга, мисалы Торкен менен биз ошондой келишимде түзүп келдик. Алар франшиза алат, алардын мугалимдерин биз бекер даярдап беребиз. Мугалимдерди даярдоо менен алардын сапаттуу эмесине, билим берүүсүнө дагы өзүбүз түздөн түз контрол аркылуу барып көрүп, сабактар действительно жолу өзүнүн эмесинде кетип атабы, ногунда кетип атабы деген сыяктуу контролдор да биз тарабынан болуп турушу керек. Мугалимдерди өзүбүз биринчи эмеде бекер даярдайбыз. Рахмат. Анда катталышыбыз керек да, ошого жазылыш үчүн. Катталыш керек. Анан сырттан келип эле жөн эле окуп кетейин, анан мен барып мектепте уюштуруп алам дегендей нерсе эмес. Бул жерде өзүнүн программалары неменин ичинде бар, порталдын ичинде. Аябай ыңгайлуу, түшүнүктүү жазылган. Биз биринчи кыргызча которолуу деп аракет кылдык, бирок кыргызча которгонго караганда өзүнө калтырып дагы бирок окуучуларга кыргызча түшүндүргөнгө дагы оңой боло турганын ойлодук. Ошол. Рахмат, чоң Назира эжеке. Саламатсызбы? Мен да суроо берсем болобу? Саламатсызбы.
как раз мен дагы ошо билим берүү жаатында иштеймин. Анан франшиза деп атпайсызбы? Сиз орто мектептер менен деле мындай байланыша бересизби? Жанагы биринчи кандай пакет дедиңиз? Лайт пакет, стандарт Лайт пакет. пакети менен. Да, лайт пакет менен. Анткени биздин балдарга ошондой билимдер керек да. Ар бир мектеп үчүн керек өзү. Баягы азыр билим берүү системасы билесиз го өзүн. Баягы көп жылдан бери реформа болгон эмес. Анан мурунку эле сабактар, анан ал сабактар азыр балдарга кызыктуу деле эмес да. Сиз ошондо жөнөкөй гос мектептен байланышып атасыз, өзүңүз гос мектепте иштейсиз, Ооба, ооба. Мен билим берүү бөлүмүндө иштейм. Билим берүү бөлүмүндө. Москва районунда, да. Жакшы. Негизи эле баардык Кыргызстан боюнча укугун алып атканда ошондой план койдук, баягы бүтүн мектептерге киргизе алсак, жок дегенде кошумча курс катары окутушса депчи. Анткени балдарга аябай пайдалуу бул нерседен балдарды ушул нерсесиз калтырбоо, ушул мүмкүнчүлүктү берүү, ушуну менен иштөө дегендей мүмкүнчүлүк түзгөнгө аракет кылып атабыз. Азыр баягы биз муну бекер берип кое тургандай немебиз жок. Анткени коробкалар келет, тиги жак менен международный компания болуп аткандан кийин ал жак менен да договорубуз бар. Бекер эмес, ооба. Бирок негизи баягы гос мектептерге иштешүүгө болот. Гос мектепке эле ушу Торкен айылына барып келдик. Алар деле гос мектеп, бирок алар өздөрүнө спонсор таап, баягы мүмкүнчүлүктү өздөрү жаратышып атат да. Эгерде биз спонсор тапсак, мугалимдер сиз бекер окутуп бересиңерби, биз үчүн мындай кыласыңарбы деген сыяктуу сунуштарыбыз болду. Алардын сунуштары болду, биздин немелерибиз болду, шарттарыбыз болду. Ошого сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Бул жерде биз чектебейбиз. Жөн эле бир кичинекей 5 жаштан 17 жашка чейинки балдар үчүн, 15 жашка чейинки балдар үчүн болуп аткандан кийин биз даже кээ бир жеке садиктер үчүн дагы өзүнчө сунуш программабыз бар. Жеке мектептер үчүн бар, билим берүү борборлору үчүн бар. Ар түрдүү, даже кээ бир балдардын бир уюштуруп өздөрүнчө 1-2 күндүк программалары да бар да. 1 жыл бою окутпайм, бирок мага мондай уюштуруп бер деген сыяктуучу. Мастер-класс сыяктуу. Мастер-класстарыбыз бар. Эгер кызыктар болгон мектептер кандайдыр бир жабдуулар менен камсыз болуш керек да, лайт пакет. Биринчи интернет болсо жакшы болот. Интернет азыр болбогон деле мектеп жок болуш керек. Таза болбосо интернет менен жабдылбаса дагы модем деген нерселер бар. Ошону менен кылсак болот. Интернет же болбосо телевизор, компьютер, интернет менен иштеген телевизор болсо да жакшы болот. Компьютерден болот. Компьютер керек болот. Азыр эми ал нерселер жок болгон мектепте эле жок болуш керек. Жөнөкөй мектептердин баарында эле ал мүмкүнчүлүктөр бар деп ойлойм. Же андайлар да барбы? Жок, андай интернет мүмкүнчүлүктөрү бар. Интернет, анан компьютер мүмкүнчүлүктөрү бар да. Балдардын колдорунда болот. Ооба, эгер ошол эле жабдуулар болсо, анда алардын силердин калган жабдуулар катышуу мүмкүнчүлүгү бар экен да. Ооба, калган жабдуулар баягы неменин ичине кирет да, өзүбүздүн пакеттин ичине кирет. Сырттан эмнеде заказ берилип алдырганга, мисалы мындан 5 коробка, тигинден 10 коробка деген сыяктуу өзүңөрдүн жаккан мугалимдер окуп чыккандан кийин өздөрү чечишет да. Мен мисалы сабак берем, ушул багыттан балдар үчүн пайдасын көрүп атам деген сыяктуу тандоодо мүмкүнчүлүктөрү бар. Даже кээ бир модулдары бар. Бул жерде эчтекенин кереги жок дагы. Балдар өзүнүн колу менен жасап, ракета учуруу деген программабызда өзү баклажка менен ал аябай сонун эмеси бар. Баягы физикада басымды көп немеге өтүп кетебиз. Ошол темалар боюнча бар. Картон кагаздар менен жаза ала турган дагы бир программаларыбыз бар. Эми алардын баарына кызыккан кишилер болсо толук окутуп, үйрөтүп, алганыбызга жазында алдык, күзүндө открытие, ачылышын кылдык. Жай бою мугалимдерди окуттук. Эми дагы мугалимдерди бул кышкы январда баштайлы деп группа түзүп атабыз. Эгер группага калуучулар болсо жазылып, окуп, франшиза алам деген мектептердин мугалимдери болсо биринчи өзгөчөлүктү ошолорго берип атабыз. Анткени алар уже ишке киришиши керек. Жок, келип силер менен иштешебиз деген мугалимдер болсо дагы алар үчүн дагы эшигибиз ачык. Анан окупаемость канча убакытты алат? Франшизанын өзүнө актуу. Негизи 4 айдан 6 айга чейинки баягы минимальный убакыт ошондой болот.
лайт пакет үчүнчү өзүңөрдүн иштеген окуучулардын алып кеткенге мугалимдердин даярдыгы бул жерге көп нерсе да көп таасир берет. Макул франшизаны алдык да, мисалы бул январда. Анан кийин жүрө бердик, мугалимдерибиз даяр эмес, бирок коробканы алып келдик да коюп койдук. Кана биздики актаган деген болбойт. Бул жерде мугалимдер качан ишке киришип, бул жерде ишти алып кетүүгө байланыштуу. Мен дагы эме тиги чатка таштап койдум Робокинин сайтын, плюс мен номерин таштап койдум. Негизи мугалимдин каалоосу керек да. Эгерде мугалим күчтүү болуп, жакшы даярданып келсе, анда 2 айда эле актасаңар болот да, бул франшизанычы. А эгерде силер бала тарта албасаңар, мугалимиңер начар болсо, анда кантип эме кылабыз? Ушундай да, ошон үчүн баягы күчтүү мугалимдер жиберишиңиздер керек. Элдин баары программист болуп төрөлбөйт. Программистти кийинчерээк деле окуса болот. Ошон үчүн бул эч кандай эмеси жок да, кыйынчылык туудурбайт болуш керек. Самое главное желание да, аракет. Каалоо. Рахмат. Убакыт бар болсо Айдана могу Робоки боюнча кызыккандар болуп атат, муну кененирээк бөлүшсөм бир аз, кене кыскараак бирок. Ооба, келиңиз. Бул жерде биздин партнерлор кимдер болушу мүмкүн? Жаңы баштап аткан предпринимательдер болушу мүмкүн, бизнес ачам деп аткандар, образовательный центрлар болушу мүмкүн, мектептер болушу мүмкүн, жеке мектеп, гос мектеп, баардыгына айтып өттүм жана. Бул жерде Робокин өзүнчө помещение саатын алып иштемей деген да шартыбыз бар. Бул преподавательди, мугалимди даярдоо аркылуу дагы, же аларга мугалим берүү аркылуу дагы, бул Робокиден франшиза алуу аркылуу. Франшизанын 3 түрү жана айттым, Light, Стандарт, Эксклюзив деген 3 түрү бар. Анын ичинде 15 модульдан турган инженердик модульдар, аябай кызыктуу программалар бул. Анын ичинде учебный программага нелер кирет? Бул мисал катары эле көргөзүп кеткен нерсебиз, бул ракетаны кантип учуруу боюнча, мосту кандай кылсак көпүрөнү бекем кылып куралабыз дегендей балдардын өзүнүн ойлоп табуусу аркылуу дагы, бул жактан көрсөтмө куралдарыбыз аркылуу дагы өзүбүздүн программа менен окутулат. Нефти тазалоо боюнча, роботту куруу боюнча. Ар бир сабакта окуучулар өздөрүнүн баягы берилген программанын сыртында дагы өздөрүнүн ачылышын кылат дагы, балдар үчүн аябай кызыктуу программа болот да. Жанагы Бруно менен ким эле? Экөөбүз сыяктуу эле ойлонуп, ушуну курсам кандай болот? Кичинекей болсо дагы өзүнүн ачылышын кылат дагы, аябай кубанып кийинки жуманы күтүп калышат. Даже ата-энелер жайда эмеде жүргөндө балдар эс алганга баралы десек болбой, Робокини күтүп атышат дешет да. Робоки сабагын боло турган сабакка эчтеке дал келтирбегенге, даже үйүндөгү программаны ушу Робокиге жараша түзүп атышат. Бизге мындай кылып бериңизчи деп родительдер келишет. Ушул программаны үчүн көп нерсе өзгөртүп атат. Балдарга аябай кызыктуу кыскасы. Чоң рахмат Назира эжеке. Кыскача берилген. Бул 4 айга чейинки срок окупаемость деп берилип атат, бирок бул айтканымдай эле биринчи мугалимдериңиздерге, окуткан мугалимдерге байланыштуу. Биринчи минимальный инвестиция кылып, кыскача расходторду кылып, эмне деген мүмкүнчүлүктөрүн бул жерден көрсөңөр болот. CRM системага байланасыңар франшиза алганда. Консультация Россия аркылуу дагы, бизге берген компания аркылуу, биз аркылуу консультация берилип турат. Эмне деген суроолор бар болсо, ошол суроолордун баарына тынымсыз соцсетте өзүбүздүн телефондор аркылуу байланышта болуп, ар бир суроолорго жооп берип турабыз. Ошол бүгүнкү айтыла турган. Айдана, суроолор бүттү, убакыт же суроолор бар болсо суроолорго. Келиңиз, бул жерде 3 суроо бар экен, колдор көтөрүлүп атат да, ошолорду узатып, анан сизде убактыңыз болсо анан бүтүрө эле ошол 3 суроо. Кымбат эжеке, Урманбетова. Мен уже алдым өзүмдүн суроо, мен да ошо франшиза боюнча суроо берейин дегем, өзүмдүн эме суроолорума жооп алдым. Рахмат чоң. Рахмат, анда жакшы. Айда эже, сиз кол көтөрүп турсуз, сурооңузду бересизби? Ооба. Мен экранымды баягы звукту бассам эч эле басылбай эме болуп атам да. Башынан бери элечи. Мен дагы
мына робоки боюнча суроо берейин дедим эле. Мен өзү специалистим эми Арабаевада физматты бүткөнмүн да. Мектепте физик мугалим болуп иштейм. Анан азыр балдарды эч эле таң калтыра албай, мындай окута албай, жолсом сабакта дагы отургуза албай, аябай кыйналып атабыз да. Мындай жаңылык бир нерселерди эме кыла албай атабыз. Анан мына пикте окуп атып, эми бизнесмен болуп эле мектепти таштап эле мугалим болбой эле мынтип эме кылып кетсем дедим эле. Азыр сиздердин мына тренингден уже кайра мектепте эле калып, ошо робоки менен иштешсемби деп ойлоп калдым да. Ар бир эмеден бир нерсемеге секирип эле жүрөм да. Ар кандай идеяларды эле алмаштырыпчы. Кесибим физик дедиңизби? Ошо эми болсо, ооба, мен Арабаеванын физматты бүткөнмүн да. Анда сиз үчүн аябай жакшы программа. Мен анан Баткен областынан. Баткен үчүн Баткенден да сурап аткандар бар. Балким Баткенге да презентацияга барып калсак, байланышып, Ошко келип кеткиле деген бир эки компания бар. Ошко барышыбыз мүмкүн. Жаңы жылдан кийинки пландарыбызда Нарын бар. Нарындан катышуучулар дагы Чолпон эже аркылуу болобу же Нарын Чолпон эже Нарындан байланышып, ошол жака келип презентацияны көрүп, азыр бул жерде биз робокинин бир бурчун эле айттык деп айта алам. Ал жерден толук укканда бул келечектин кесиптери үчүн жаңы профессиялар пайда болуп атат. Биздин мурдакы юрист, экономист деген сыяктуу көп колдонулган немелер сыяктуу азыр мисалы жанагы эмне деп коет, бензин менен жүрбөй, электричество менен жүргөн машиналар уже келип атат. Алар үчүн заправкалар курулат, аларга иштей турган жумушчулар керек. Бардык нерсеге жараша жумушчулар керек деп баштайт да. Ошого жараша биздин ушул программаны окугандан кийин балдарга мүмкүнчүлүк баягы жол көрсөтүү, мындай да профессия бар турбайбы, мындай кылыш керек. Азыр балдар деле технологиялар жөнүндө кабар бар, бирок аларга жол көрсөтүү бул ушул робоки аркылуу аябай сонун болот деп ойлойм да. Ошо эме болсо сиздер менен эме кылып иштешсемби, мектепте эле калсамбы деп эми сразу эле оюмда өзгөрдү. Мектептен чыкпашыңызды сунуштайт элем. Анткени мектепте итак эле биздин Кыргызстанды баягы мугалимдер азайып, көп жерде мугалим жетишпей, балдарды окутулбай, кээ бир сабактарды окубай келген шаарга чейин ушул мугалим жок. 3 жыл декретте отурдум, 3 жыл физик мугалим жок, окутулган жок да сабак. Ошо. Анан эми сиз Мен азыр физиксиз таштабай, нолдон баштап эме аябай кыйналып, 9 класстарга 7 класстын программасын эме кылып, өтө нагрузка болуп атат да. Мага дагы, анан окуучуларга дагы. Анан ошо именно ошо сиздерге мен ушундай мени адайын Алла Таала эме кылып койдубу, байланыштырып ушундай жолугуштуруп койдубу деп сүйүнүп кеттим да. Ошо жөндөн жөн жолугушуу болбойт, жөндөн жөн болбойт. Мен номеримди жазып коеюн, эсиге байланышып, Баткенден болуп калгандар бар, Баткенден да сурап аткандар бар. Эгер барып калсак байланышалык. Сөз чакырыңыздар, барам, окуп калсам барам, сөз. Анан сиз аны үйрөнүп, окуп неметип алгандан кийин окуучулардын физикага кызыгуусу артат деп ишендире алам. Анткени керектүү нерсенин баардыгы баягы теория боюнча мен өзүм да физик болгон үчүн сиздин немеңизди туура аябай эле түшүнөм. Ошо окуучулар бизден көп нерсени жакшы билишип атат. Анан мен өзүм дагы 3 жылдан бери үйдө отуруп калганыма мен дагы кичине эме болуп калыптырмын. Өтө кыйналып, как раз мен үчүн эле болгондой, мен үчүн уюштурулгандай эле болуп кетти да сабак. Пайдасы болсо сүйүнөбүз. Рахмат чоң Айда эже, Назира эже. Акыркы суроону Роза эжеден суроосун узаталы. Келиңиз, Роза эже. Саламатсыңарбы? Меники азыр силер бүт баарын угуп отуруп, баардык эле суроолорго жооп алгандай болдуңар. Меники бир чети маалымат катары. Чолпон эжекенин сабагына 3 күн катышып, биз абдан жакшы мотивация алып, бирок азыркы Чолпондун жана агросода боюнча айткан сунушуна мен мындай бир тактоо киргизип коюш үчүн эле сүйлөп атам. Мен анткени бул тармакта эмесмин, мен айыл чарба тармагындамын.
Агросода как раз ошол айыл чарба тармагында түштүктүн 3 областында азыркы мезгилде иштеп атат. Ошол менин бизнесиме байланышкан үчүн мен Агросода боюнча маалыматты айтып коеюн дедим. Азыр мына силерде көбүнчө кызыгуулар билим берүү тармагында болуп атпайбы? Агросода кайраштуу этүү боюнча иштеп атышат. Айыл чарбада жашылча жемиштерди, жалпы эле айыл чарбадан өндүрүлгөн продукцияларды кайраштуу этүү жагында иштеп, ошолорго грант берүү боюнча болуп атат. Анан кийин бул грант бергенде дагы көбүнчөсү өндүргөн продукцияны булардын политикасы Өзбекстанга сатуу, соода деп айтып аткандай, сатуу боюнча булар ошого басым жасап атат. Ошондуктан айтып кетейин дегеним, маалымат катары эле булчу, эгер кимде ким кайраштуу этүү тармагында, айыл чарба тармагында жүргөн болсо, өндүргөн продукциясын Өзбекстанга сатам деген ою болгон болсо, анан ушул Агросодага грантка жазса болот экен. Болбосо мындай бекер убакыт кетирип эме кылгандын кажети жок экен да. Ошону эле маалымат катары айтып коеюн дедим. Рахмат чоң. Роза эже, менде суроо бар. Угуп атам. Аксы районунда кара өрүк бар да, билесизби? Анан ошол кара өрүктү көпчүлүгү колго кургатышат да. Анан колго кургаткан кээде жамгыр болот, кээде аба ырайы мүмкүнчүлүк берет, кээде мүмкүнчүлүк бербейт да. Анан ошого кургаткыч сушилкага жазса болобу? Как раз ошол Агросода боюнча ушуну аябай, как раз ушул тема боюнча силердин идеяңарга дал келет экен. Мен өзүмдүкү деле ошо силердики сыяктуу эле бизнес, мен сүт иштетип кичинекей ишкана кылган себептен буларга аралашып, булар жөнүндө көбүрөөк маалымат билип калганмын да. Биз дагы акселерационный программага катышып, ошол жерде Аксыдан кыздар болушту, Ала Букадан кыздар болушту, кара өрүктү иштеткен боюнча. Силердин эмеңер Агросодага аябай дал келет. Батыраак жазышыңар керек, ан үчүн шашылышыңар керек. Ошол проектилердин эмесин кайдан алабыз анда? Арыздарын. Агросоданын эле өзүнүн сайтына кирсеңер бүт бардыгы бар. Силер менин личкама эгер эме кылсаңар, мен азыр сайтка жазып коем, номерими жазып коем, WhatsApp номериме кирсеңер, болбосо мен силерге маалымат берем. Макул, анда сиз номериңизди калтырып кетиңиз. Эмеге жазып коем азыр чатка. Чатка. Рахмат. Рахмат чоң. Анда чоң рахмат. Назира эжекеге суроолоруңуздар болсо, уже убактыбыз деле соңуна чыкты окшойт. Айдана, мен бул жерде жанагы эмелер боюнча, Агросода боюнча деп айтышып атпайбы? Кургатуучу, жанагы азыркы керек болуп аткан кургатуучу схемалы эмне алышыбыз керек. Системаны алышыбыз керек деп. Ошол сыяктуу нерселерди дагы биз балдардын ойлоп табуучулук нерсесин айткым келип атат да. Балдар ушуга окшогон азыр күнүмдүк болуп аткан проблемалардын баарына келечекте кыска убакытта бул Робокей компаниясынын ишке киришүүсү менен ушуга окшогон проблемаларды чечебиз деген максатыбыз да. Агросода болсун, айыл нерселери болсун, промышленность, экологический деген бар, биологический, химический дегендер бар. Мисалы, асфальттын түрлөрү бизде көп колдонулбаган, Европада жасалган жолду бүтөө боюнчачы, баягы эмелер даярдоо боюнча. Кыскасы, бул Робоки компаниясында кенен айтканда ушуга окшогон болгон проблемалар чечүүгө келечекте аябай салымыбыз болот, окуучуларыбыз ошого даярдалат деген үмүтүбүз бар. Бүгүнкү программанын сыртына бир аз чыгып кеттикпи, Айдана, бирок негизги франшиза дагы ушу Робоки аркылуу айтам деген план менен эметилген, айтылган. Инвестиция дагы. Ошол бүгүнкү катышкан бүтүн бизнес айымдарга ийгилик каалайм. Келаткан сунум презентацияңарды ийгиликтүү аткарып, кийинки жолуңар ачык болсун. Айдана, Пикош, силерде жаңы баштап аткан ишиңер ийгиликтүү болуп, оштун өнүгүүсүнө салымыңар кошулуп,
көптөгөн бизнесмендерди, ийгиликтүү бизнесмендерди чыгарышыңарга тилектеш. Бүтүн Кыргызстан үчүн келечегибиз жакшы болсун демекчимин. Чоң рахмат Назира эжеке. Убактыңыздарды бөлгөнүңүздөр үчүн рахмат Назира. Ыраазычылык. Сизге да чоң рахмат. Номериңизди алып алдык, байланышабыз буюрса. Биз дагы сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин жалпы жамаатыбыздын атынан ошо биздин бүтүрүүчүбүз болгонуңуз менен биз сыймыктанабыз, Назира эжеке. Чоң ийгиликтерди каалайбыз келечекте. Ошол сиз өзүңүздүн салымыңызды билим менен, илим менен ошо чоң салым кошуп атасыз. Бул бизде баягы илим, билимди эч ким ала албайт да, ошол эң чоң байлык. Анан ошол нерсени сиз ушул сферада иштегениңиз менен биз сыймыктанабыз, чоң ийгиликтерди каалайбыз. Баарыңыздарды биз ушул программаны дагы ийгиликтүү аяктап, бүгүнкү келип берген биздин конокторубузга да чоң рахмат, убакыт бөлүп бергениңиздерге, берген суроолоруңуздарга жооп ала алдыңыздар деп ишенебиз, Назира эжеке. Сонун ошол керектүү темаларга өзүңүз маек куруп бердиңиз. Ошо ачык, айкын болгонуңузга биз ыраазычылык билдиребиз. Анан келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, майрамыңыздар менен. Ошо анан суроолоруңуздар болсо, пикти бизди ошо социалдык тармактарда көрсөңүздөр болот. Келе жаткан программалар жөнүндө бүт жарыялар ошол жакка чыгып турат. Чоң рахмат убактыңыздар үчүн. Жакшы кеч каалайм, бейпил түн жана ошо тынч болуңуздар. Чоң рахмат. Ийгилик барыңыздарга. Рахмат Бул сиздерге. запись чыгат, YouTube'га чыгат, биздин канал Пик Кыргызстанга чыгат. Макулбу? Саламаттагыңыздар.